Эми ошо Жетим тоо сатылса, Акаев, Бакиев келсе, эй, айланайын, Садыр, Маратты да унутпа, Максимди да унутпа, Татьяна тетяны да унутпа. Көрдүңүзбү, эмне деген бардак болуп кетти, беззаконие болуп кетти Кыргызстанда. Аала мени айтат сотто деп. Анан мен соттогон адамды сен бошотом дебе. Сен ааламдык мыйзамга каршы чыкпа. Аалам күчтүү. Анткени бул ааламдык жашоо башталды 2020-жылдан баштап. Жердик бир мыйзам иштебей атат дүйнө элинде. Ошон үчүн көзүңдү ач, соттолуп кетесиң ачыктан. Элди жеди, мейли, Атамбаев, Сапар Исаков жеди, карыз кылды кыргызды. Анан бир адам келип эле мен кечирим берип коем да. Сен кимсиң кечирим бергиле? Кудай энергиясы кийген, мен соттогом. Айтканым го, Атамбаев элдин астына жооп берет деп. Ал атпашта бир Белый деген бала бар, ошону атууга айдап атыптыр. Анан мен актап калдым. Ошондо Арыстан Алай, жаңы кудай ак адамдарды актап калат деген сөз. Ошондуктан ааламдык мыйзамга каршы чыкпагыла.